Bende 5 soru var. Sizlerde bir artıkçılık болуп атат өкмөт тарабында, бийлик тарабында каалаганын арча сүйлөп атасыңар. Мындан калса барып КТРга сүйлөйсүңөр, РЛТРга сүйлөйсүңөр, анан региондон сүйлөйсүңөр. Депутаттар да, байкуштар да 3 мүнөттөн кийин жап компьютерди өчүрөбүз дегенге чейин барышат. Биринчиси компенсация деген эмне? Компенсация деген ошол ордун алмаштыруу, толтуруу. Жок, аны обмен дейт. Компенсация деген эмне? Ну, компенсация деген ошол жердин ордуна компенсация алып жер бергенди компенсация деп атабыз. Жок. Компенсациялоо, ордун толтуруу, ордун алмаштыруу. Жок. Ушундай эле айтса болот. Тапчуу пайдасын жоготуп алгандыгы үчүн ошол пайданы кайтарып берүү деген сөз бул. Бул алмашуу эмес. Кайра-кайра айтасыңар компенсация кылып берген деп. Өзбекстанга адвокат болуп аткандай сүйлөйсүңөр да, дайымча сүйлөгөндө. Компенсация деген бул ошол кыргыз өкмөтү, кыргыз мамлекети ошол жерден алып турчу жүгөрү боюнча союзга көргөзмөлөргө барып турган жер ошол жер. Шалы боюнча союзга көргөзмөлөргө барып жүргөн жер ошол. Ошол жерде пайда таппай калдык, суу басып кеткенде дегенден силер мол жерди ошол пайдаңарды алып тургула деп берилген жерди компенсация дейт. Бул жер алмашуу эмес. Сиз дагы өкмөт дагы жетекчимин деген азаматтар дагы Өзбекстандын токтомун окуйсуңар 65-жылкы жылкы. Кыргыз токтомун түк айтпайсыңар. 75-жылкы жылкы токтом деме үчүн айтпайсыңар. Номер 74. 10 жылдан кийин 65-жылкы жылкы коюлган келишимден кийин 10 жылдан кийин кыргыз өкмөтү токтом кабыл алып атат. Эмне үчүн аны айтпайсыңар? Эгер демес, ошол жерден айтышыңар керек. Биз урматтуу депутаттар ачык даана билишибиз керек. Калп эле Сүйүнбаевка шылтап, башкаларга шылтап айтпаңыздар. Ош облисполкомун ошол мезгилде башкарып турган Темирбек Кудайбергенович Кошоев расмий түрдө кыргыз өкмөтүнө, кыргыз борбордук комитетине кат жолдоп атат. Өзбекстан тарап 10 жыл күттүк деп атат. 10 жыл күттүк. 10 жылда өздөрүнүн алган убадаларын бирөөнү да аткарган жок. Ушуну эске алуу менен ушул токтомду жокко чыгарып Кыргыз Республикасынын Ош областына караштуу жерлерди Өзбекстан Республикасы менен болгон чек араны өзгөртүүсүз калтырылсын деп берип атат. Муну бирөөңөр да айтпайсыңар. Айтпайсыңар муну. Баягы Куранды Инжилди окучу десе жанакы куулар окуп баратып керексиз жерин бармагы менен басып алып окуп кеткендей кылып атасыңар силер. Астагфиралла. Силер муну кошо окушуңар керек. Урматтуу кесиптештер, мен силерге айтып берейин. Ошол Сүйүнбаевдин колу менен атайын чечим кабыл алынып 75-жылкы жылы айтып атат. Согласиться. Совет министров Киргизской ССР постановляет. Согласиться с предложением Ошского обкома партии и облисполкома о сохранении земель в границах Ошской области Киргизской ССР отчужденных постановлением, не переданных, отчужденных. Совет министров Киргизской ССР от 23 октября 1965 года за номером 475 под строительство Компроватского водохранилища без изменения существующей республиканской границы между Киргизской ССР и Узбекской ССР. Мына урматтуу депутаттар, биз таяна турган документ ушул. Тарыхый документ ушул. Мындан кийинки башка документ жок. Бул маселе боюнча. Муну таптакыр айтпайсыз. Азыр процедураны мен айтып койчу, тактоо иретинде башаланып болбосун. Адакан Кесембаевич, туура айтасыз, бирок карасаңыз, өзбек тарап эмне деп жооп берген окубайсыз сиз дагы анда. Не согласиться деп атат. Өзбек тарап эмне деп жооп берди? Не согласиться деп атат. Эмнеге не согласиться? Анткени 61-жылы курулган, суу сактагыч курулуп калган да, туурабы? Ким? Суу сактагыч курулду эле ошол кезде. Жок. 10 жылдан кийин адакан Кесембаевич, келечем сүйлөшөрүм да. 10 жылдан кийин Ахматбек Сүйүнбаев кайрылып атат. Кайра кайтарсын деп туурабы? Бирок кандай кайра кайтарылат? Эгер суу сактагыч курулган болсо. Өзбек тараптын жообу кандай болду? Ошондо окуңуз бир отулу. Сиз окусаңыз? Улан мырза. Аларды бул адвокаттар бар окуп берет. Жок, эми сиз да окуп коюңуз ошону. Калыстык үчүн сиз кыргыз тарапты окудуңуз, өзбек тараптын жообун окуп койсоңуз сиз дагы. Калыстык үчүн. Мен айттым, алар не согласиться деп атат. Окуп койсуз. Мына Кудайбердиев айтып атат. Совет министров Өзбекской ССР
не может согласиться с постановлением Совета министров Кыргызской ССР, так как она противоречит ранее принятым постановлениям о частичном изменении границы между Узбекской ССР и Кыргызской ССР района Андижанского. Но мусульманчылыкта шерт деген бар. Шертті Кыргыз тарап 100% аткарды. Шерттин 1%-ында өзбек тарап аткарган жок. Шерт бузулды деген түшүнүк бар. Шерттен кайтты деген сөз бар. Мына азыр эми 65 болса 58 жыл өтүп аткандан кийин айтып атат. Макул, ошондо аткарып аптырбыз, азыр аткарып коёлу деп. Мен силерге айтайын, урматтуу. Бүгүнкү ошол Өзбекстан тараптын адвокаты болгон өкмөт. Өзбекстан темперабат суу сактагычы курулганга чейин Назирбек мырза канча тонна пахта алат эле? Билбейм дейсиз азыр. Мен анын канча тонна пахтасын билбейм. Билбейсиз. Абдулат мырза, сиз канча аласыз? Канча алат эле ошол 60-70 жылдар? Билбейсиңер. Товарым жок. Окуган эмессиңер. Кызыккан эмессиңер. Темперабат суу сактагычы пайда болгондон баштап Өзбекстан 7,5 миллион тоннага чейин чыгарды. Ал мезгилде Өзбекстан болгону 1 миллион тонна, 1 миллион 200 миң тонна пахта алчу. 40 миллионго чыккан эмес ал. Мен ошо 5,5га чыкканын билем да мен. Талашасызбы азыр отуруп? Биз адвокат эмеспиз. Биз адвокатсыңар. Биз мен мындай деп айтайын. Ошол 6 миллион тонна пахта пайда болду аларда. Эмес эвин чыгаргыла. Эсебин чыгаргыла, жарым кылымдын ичинде 6 миллион тоннадан пахтадан пайда болуп отурса, эчен миллиард доллар пайда көрдү. Мына силерге компенсация. Экинчиси, Өзбекстан өзүнүн милдеттемесин бирөөсүн да аткарган жок. Кемпироват сол жээк боюнча Бүргөндү массивине чейин канал куруп беребиз деп ант ичкен. Улан мырза. Ант ичти да. Аны Чолпан айым жакшы билет. Ушу кишинин участогу. Ошол Кемпироваттан Бүргөндү массивине чейин канча километр Чолпан айым? Я? Канча километр? Канча километр? Мына сиз чек ара. 200 километрге канча миң гектар жерди сугат кылып беребиз деп ант ичти. 8000 гектар жер кырсыз. Баракелде. Бардык жерин кошконда 15000 гектар деп. Бардык жерин кошконда 20000ге чейин пайда болот деген документтер бар биздин колубузда. Мына жерде өтө жашыруун деп кагаз берип атасыңар. Бул жерде бир да сөз жашыруун эмес. Кыргызстан титирегенди коюшубуз керекпиз. Калчылдаганды коюшубуз керек. Бизден жакшыраак билген ошол жердеги жашап аткан эл. Мен ошол жерде балалык кезимде чаң кечип жүрүп чоңойгон балам. Муну ал жомоктай катып айтып атасыңар силер. Балык кармаганга, мал сугарганга ойлонайын. Азыр деле балык кармайсың, азыр деле мал сугарасың. Буга атаңар ажыдан келгендей болуп кубанбагыла кыргыздар ойлонайын. Бул бир жагы, экинчи жагы. Кошумча келишимдер бул өтө коркунучтуу келишим. Мына жерде тышкы иштер министринин орун басары турат, мен суроом бар. Кыргызстан канча мамлекет менен келишим түзгөн, ошол келишимдер не подлежит денонсации деген канча келишимдер бар? Ким? Алхангев Самович, чек арага байланыштуу келишимдер не подлежит денонсации болот? Кандай? Чек арага байланыштуу келишимдер денонсацияга жатпайт. Бардык өлкөлөр менен ушундайбы? Ооба, ошондой. Эми караңыз, суу сактагыч жөнүндө сөз кетип баратат. Бул экинчи кошумча келишим. Анын кандай чечеси бар? О совместном использовании Компроватского водохранилища деген келишимде турат, 11-чи беренесинде турат. Бул түбөлүктүү не подлежит денонсации. Жокко чыгара албайсыңар кыргыздар деп атат. Адахан Кимсамович, айтсак болобу? Болот. Бул суу сактагычты негизинен биз ушул күнгө чейин пайдаланган эмеспиз. Бизге кереги да жок, себеби бизден бир тыйын алдан бир тамчы суу алынып чыкпайт. Жооп берейин. Анан бул негизинен биз ошол денонсация болбогону бул Кыргыз Республикасынын кызыкчылыгын коргойт деп ойлойбуз. Себеби ал жерде биз ушул күнгө чейин эч кандай суунун башкарууга кийлигишпесек, бүгүнкү күндө суук сактагычка кирип атса биздин 2-3 кызматкерибиз ошо суунун көлөмүн көзөмөлдөп атса, башка кылып атса, ошон үчүн биз үчүн бул эң туура эле келишим деп эсептейбиз. Сиз мени кечирип коюңуз, сиздин келишимиңизге караганда күчтүүрөөк келишимди Аскар Акаевич менен Ислам Абдыганиевич түзгөн. Түбөлүктүү достук жөнүндө деп.
Биз кыргыздар делимитацияны бүтпөй атып, алар демаркациясын бүтүрүп койгон. Бүтүндөй бардык жерге 5 метрлик танктар өтүрүп айтылган кылып туруп, орлорду казып, зымдарын тартып койгон. Односторонним порядке. Хотя ушул келишимдерде эч ким сөзсүз соңку мезгилге жеткенге чейин бир тараптуу демаркациялык иштер жүргүзүлбөйт деп турат келишимде. Бул келишимде силер. Мен айтып коёюн, бир Өзбекстан мурдунун учуна илип да койбойт. Мен дагы тепкиде калам, билем. Дагы да күлкөлөр билем. Процедурный да. Азыр бир топ депутаттар суроо берет да. Анан Адахан Кимсамбаевич сүйлөй береби. Сиздин ордуңузда Чыңгыз Азаматович отурган, Адахан Кимсамбаевич садага чапкан. Сиз да мында калы салпарыңыз, сиз да садага чалып кетпеңиз. Биз дагы суроо берели да, бир саат сүйлөй береби. Бул кооптуу эмес бул. Ошол мезгилде мына 30 жылдан бери сиз жогорку кеңештин спикери болдуңуз, 30 жылдык тарыхтын ичинде вице премьер-министр болдуңуз. Ошол мезгилде чечпей белеңиз, ошол мезгилде. Ал маселени башка. Жок, конкрет мына сизге суроо. Эмне көтөрбөдүңүз ошол мезгилде? Урсан, чечиш керек болду ошол мезгилде. Анан сурайганда сайрап эле айта бербейч. Чүнчү кал салпарыңыз. Отура бериңиз. Рахмат. Мына жерде турат Абдулат мырза. Адагым Сабаевич. Мен сизден суранам. Действительно, башка депутаттарга да мүмкүнчүлүк берели, ошондо сиз эске алып койсоңуз. Анда кандай кылышыбыз керек? Мен суроолор урматтуу төрага. Жок, суроону бериңиз. Бирок эске алып койсоңуз деген сураныч. Урматтуу төрага, процедурный да. Урматтуу кесиптештер, бири-бирибизди сыйлайлы. Улан мырза, Рыспек мырза, Адахан Кимсамбаевич ошо кимпроваттын жанында төрөлүп тур. Өз айткандай чаң кечип чоңойуп тур. Анын тилин кыркып сүйлөтпөй койгон акыбыз жок. Суроолору бешөө күн берип алсын. Түз эфир болуп атат. Коомго түшүндүрүп, эгер мыйзамдын чегинде бир маселе болсо эмнеге тосушубуз керек? Эми сүйлөтпөй койгонго чейин барган эмени токтотпойлу оюн. Жок, Шайлообек мырза, эми сиз турат үчүнсөңүз, бул жерде карашы азыр эмне үчүн сүйлөтпөй атасыз? Анан кайра келип бере берет да, биз да берели да суроолорубузду. Сиз бересиз, сизге убакыт келгенде бир саат бериңиз. Биз регламентти кабыл алган жокпуз да, Адахан Кимсамбаевич 3 мүнөттөн кийин сүйлөбөй койсун деп. Урматтуу депутаттар, баардыгыңыздарга кенен убакыт беребиз. Анда сиз башында урматтуу төрага регламент кабыл алып койбойсузбу? Суроо бергендер 3 мүнөттөн кийин ашпагыла деп. Эми ал бул жерде комитетте кенен кесири талкуу болсун деп. Кенен сүйлөшүбүз керек го бул жерде. Эмнеге биз аны чектеп отурабыз? Баардыгыңыздарга мүмкүнчүлүк. Салих Карыч, Улан Бербаевич, урматтуу депутаттар, мындай кылалы. Бере турган суроосун берип алалы. Коомчулук көрүп жатат. Биз бердиргиле да. Азыр Салих Карович, мен суроом. Менин атым чыгып кетти, Адахан Кимсамбаевич айтып калды, Улан мырза деп. Адахан Кимсамбаевич, сиз сурап атасыз 20 февраль 2024 жылы. Улан мырза, Адахан Кимсамбаевич бүтүрүп койбойлу суроо. Эми азыр мен сизге анан убакыт берет. Убагында айтып алайынчы, 20 февраль 75 жылы 74 постановление менен Акматбек Сүйүнбаев кайрылат. Бирок өзбек тарап жооп берип атат. Ошо жооп бергенин окуп койсоңуз туруп болмок. Сиз окуп коюңуз ошону. Абдулат Абдраимович. Мен окуп бердим. Азыр токтоп турбула. Урматтуу депутаттар. Жок, Улан Болотбекович окуп берди, Адагым Кисанбаевич өзү окуп берди. Мен окуп бердим. Эми угуп турсуздар, мен айтайын деген. Бул 10 жылдан кийин кайрылуу. Кыргызда сөз бар, жоо кеткенден кийин кылычын ташка чап дейт. 10 жылдан кийин мындай нерсе болгон болбойт да, туура кандайсыңар? Ошону так айтпайсызбы, окусаңыз сиз? Жок, мен окуп, мен айтып атам, эми айтсам. Окуңуз, катыраап окуңуз, эл уксун. Азыр мындай мүмкүнчүлүк берели, жооп бергенге дагы мүмкүнчүлүк берели. Адагым Кисанбаевич, улантыңыз. Окуганда эми силер менин убактымды өзүңөр алып атасыңар да. Жоо кете элек. Жоо кетет, качан президиум Верховного Совета Кыргызской ССР принимает постановление, то есть парламент. Ошондо кетет жоо. Ал президиум Верховного Совета Кыргызской ССР бул маселени караганда эмес. Караш керек да, тарыхтымда изилдеш керек да, байкаш керек. Муну жерде өзүнчө башкаруу боюнча ким права суу сактагычын сиздер айтыңыздарчы. Урматтуу кесиптештер, Назирбек мырза айтып өттү, эгер суу төмөндөп кете бере турган болсо, төмөндөп кетпейт, төмөндөттүрбөйт. Себеп 4-чү беренеде жазылып турат. Өзбек тарап өзгөчө кырдаалдар, суу каптоо мезгили, техногендик жана жаратылыш кугулуштары. Жаратылыш кугулуштары дегенге кургакчылыктагы киреби? Айыл чарба министринин орун басары. Суу кызматынан жооп берип койсуз. Жок, бул суу кызматынан тиешеси жок. Жаратылыш кугулуштарына киреби? Киреби? Кургакчылык. Киреби? Мен азыр түшүнөсүңөр эмне үчүн ушундай сурап атканымды. Форс-мажордук жагдайларды кошпогондо, кеп кошпогондо деген сөздө турат. Суу сактагычтын суунун деңгээли 900-чү горизонталдан
жогору эмес кармоого милдеттендирилет. Азаматтар, мына ушуну кашанын ичине киргизип койгон, окугула. Кунт коюп окугула, кашанын ичинде турат. Эгер өзбек абхава маалыматы аба ырайын аныктоочу кызматы бир цикл башталды, 3 жыл катары менен кургакчылык болот экен десе, Өзбекстанга 3 жылда канча суу керек деп эсебин чыгарса, миллиард 900 миллион кубометр суу керек десе, ошону кармаганга милдеттеме алып атасың, кыргыз. Милдеттеме алып атасың. Абдулат мырза. Эми силер түшүнөсүңөр андай эмес деп. Экинчи маселе. Мейли, мени угуп койгула. Мени угуп койгула. Уруксат бу жооп бергенге? Ким? Суу ресурстары кызматынын директору Сакеев Алмаз. Бул 4-чү беренени сиз айтып атасыз, бул деген жанагы жылына бизге паводкалар келет. Мына быйыл биздин 500 кубтан ашык келди. Бул жанагы май июнь айларына келет. Ошондо 9-чү горизонталды ашканда бизде Ылдыйкы зонада Сузак районунда же Ылдыйкы зонада биздин Кара дарыясын жууп чоң маселе болгон. Быйыл сууну биз сакташты жаап 9-чү горизонталдан кичине ашканбыз. Бул ошон үчүн киргизген бул маселе. Биздин 12 киши Кыргызстан тараптан, 12 киши Өзбек тараптан жана комиссия түзүлдү. Биз деген жылдын башынан эле январь айынан эле биздин комиссия барып иштейт. Ошончо 9-чү горизонталдан ашпаганга биз иш апарабыз. То есть жанагы 9-чү горизонталга повадкаларды многолетний наблюдение бар. Ошону карайбыз. Ошо жанагы ошо май июнга чейин биз попус кылабыз. Эми урматты попус кылабыз, попус кылганда биз ошо 9-чү горизонталга чейин жеткизе ашпаганга иш аракет кылабыз. Анан караңыз. Тараптар ушуну эле экинчи абзацы. Тараптар өзгөчө кырдаалдар жана форс-мажордук жагдайлар болгон учурда суу сактагычтагы суунун деңгээли 900-чү горизонталдан жогору болушу мүмкүн экендигин тааныйт деп кол коюп берип атасыңар мырзалар. Ашыра бер деп атасыңар. Уруксатпы? Уруксат. Бул деген жанагы 9-чү горизонталдан биздин жанагы многолетний наблюдениядан көбүрөөк суу келсе, 9-чү бир горизонтал болуп кетсе, жанагы Ылдыйкы зонаны биз коргош керекпиз да, аяктан сууну биздин Кара дарыянын жээгин жууп кеткен бетпеген үчүн. Ошон үчүн андан ашык ашпайт. Биз ошон үчүн комиссия иштейт ошо ашырбаганга. Биз ушундай кылабыз, биз ушундай куруп беребиз деп дагы 65-чи жылы алар алдап кеткен. Биздин бабаларыбызды. Биздин бабаларыбыз ошондо да ишенчилик кылган. 10 жыл күттү бирөөсүн дагы аткарган эмес. 10 жыл күттү. Мейли өзүңөрдүн алданганыңар келип атат, алданмактан ары билгиле өзүңөр. 5-чи беренени карагыла. Өзбек тарап Кыргыз Республикасынын жарандарынын суу сактагычтын суусуна жана аны пайдаланууга эркин. Кайсы айылдар пайдаланат аны? Кайсы айыл пайдаланат? Ал жерде Кызыл Октябрь пайдаланат. Пайдаланбайт анын сууну. Кызыл Октябрь. Ага чейинкисин пайдаланат. Суу сактагычтан пайдаланбайт аны. Кайсы? Баш Дөө айыл өкмөтүнөн пайдаланат. Өзү сиз кайсы райондон болосуз? Мен Аксы райондон болом. Андагы аралашпаң. Мен билем ошол жерде. Бирок аралашпашым керек. Мен эми билгенимди айтайын. Анан билбейсиз. Аны билбейсиз. Ошолор сууга да аны билбейсиз. Кантип билбейбиз? Себеп ал суу сактагычтан жогору турат сиз айтып аткан айылдар. Ооба. Кантип пайдаланат аны? Чейинки айылдар. Жогору турат. Кантип пайдаланат аны? Же насос менен тартып атасыз. Эгер эмнде отурусуз, суу сактагычтан биз пайдаланбайбыз ал жерденчи. Мен ошону сурап атам. Айтсы, биз эми аны пайдаланат дегенибиз ошо балык уулайт же болсо, ошо аты менен барат, уюн айдап барат, коюн айдап барат деп түшүнүп атам. Мен аны сурап деп, ага чейин суу алып пайдалансак болот биз адам. Ошон үчүн барып. Ага чейин биз суу алып пайдалансак болот, туура. Суу сактагычтан биз аны только насос менен сордуруп гана пайдаланабыз. Кайрдан сордуруп атасыз насос? Пайдалансак. А бирок пайдаланбайбыз. Силерде ушу мода болуп калды, сходу калып айтканчы. Накады урасыңар да жалганда отурган жерде. Андай кылбагыла. Эми өзбек тарап суу сактагычтын чөйчөкчөсүн айланасына инженердик техникалык курулмаларды орнотпоого милдеттендирилет дейт. Өзбек тарап бир тараптуу демаркациялык иштерди жүргүзбөйт деген келишим барбы бизде? Андай келишим жок. Төлөк келишимде жок бушул?
Bu demarkasiya mesal jer adamga kim sanchi al jerler alar ekonomik yemeğiniz saqtashni özlerin içinen tosqon al jana urof qazıp tosqon al demarkasiya girbey. Ay. Yo mana sen ele de men osha hadis qatar aytıp atam. Demarkasiya degen söz erten mana biz delimitasiya bitkendegi nana demarkasiya başlar jana biz siz üçün hadisler bar jo biz üçün emes eki taraptu barıp oşol jerde qazıqlardı qağıp liniyadan qağıp ana eme qılatsat. Qazıq emes 5 metrlik angar turat aytı görüp atasın. Жакшы, мен ушу статья боюнча кетип баратам. Нукус келишими барбы сиздин колуңузда, Назирбек мырза? Нукус келишими барбы колуңузда? Ошон үчүн билбейсиз. Караңыз ошо нукус келишимди. Кыргыз тарап ушул макулдашууга кол койгон учурга карата Кыргыз Республикасынын колдонуудагы суу мыйзамдарына ылайык сууну коргоо зоналарын орнотууну. Мына кандай милдетте менен мойнуңарга алып атасыңар, Абдулат мырза. Силерге ийилип ыраазы болуш керек кыргыз эли. Аларды пайдалануу режимин сактоону камсыз кылууга милдеттенет. Кыргыз тарапка келгенде милдеттенет. Алар тарапка келгенде мүмкүн. Эмне кайсы нерселерге милдеттенип отурабыз биз? Эгерде эртең Кудай сактасын жер титиреп тосмодон жарака кетсе чыгаша 18 миллион сом мисалы кетсе, ошонун 9 миллионун кыргыз бересин деп атат бул жерде. Жок ана кимсабай эч кандай андай сөз жок ал жердечи. Толук каржылоо башка эме суу департамент жооп берсе керек, сөйгө жооп бересиз, өзүңүз жооп берсеңиз. Бизде 4-чү статьяда өзбек тарабы жазылган биякта жана коопсуздукту толук менен булар жоопкерчилигин алат. Бизден бир тыйын аяктан кетпейт. Өзбек тарабы өз эксплуатация кылат, өзү керес, кечиресиз, сиз да окуп атырсыз. 7-чи берене мен ушул келишимди мына Жапаров кол койгон келишимди Жапаров койгонбу мына Акыл Жапаров. Мына ушул келишимди окуп атам, мен асмандан алып аткан жокмун. 7-чи беренени карагыла урматтуу кесиптештер. Суу сактагычта өзгөчө кырдаалдар, сел жана башка жаратылыш кубулуштары жана форс-мажордук жагдайлар келип чыккан учурда талаптар бири-бирине токтоосуз кабарлайт жана тараптар төмөнкүлөргө багытталган биргелешкен аракеттерди, биргелешкен деген эте совместное. Өзгөчө кырдаалдын жана форс-мажордук жагдайлардын алдын алууга, жеңилдетүүгө жана кесепеттерин жоюуга мойнуңа илип атасың кыргыз. Жок дейсиңерби дагы? Же мен башкача окуп атамбы? Адакарсыз, уксатпы? Руксаты жок эле сүйлөй бериңиз. Бул жанагы эле форс-мажордун айтып атабыз жана тогузунчу эле горизонталь, ошол эле паводка деп атабыз. Бул МЧСтин жылына бизге сактагычтан чоң суу келгенде, паводка келгенде чоң маселе болот. Ошол эле жана айткандай эле биз аякта форс-мажорду буга чейин жанагы жумуштар жүргүзүш керекпиз. То есть жана суу чоң суу келгенде попстар жүргүзүп туруш керекпиз. Тогузунчу горизонталын ашырбаш керекпиз. Ашып кетсе, мисалы ашып кетсе, ошондо биз жана жазылып атат, что биякта чогуу иш аракетти апарабыз деп. Бияктан биз кыргыз тараптан бир тыйын акча каражат кетпейт. Кечирип коесуңар. Мен кыргыз мектепте окугаммын. Мындай келишимдердин көбүн окуганбыз. Мен ушундай түшүнөм. Форс-мажордук деген ошол жер титирөө кирет. Жагдайлардын алдын алуу жана жеңилдетүү кесепеттерин жоюуга чогуу аракеттенет деген сөз бул, милдеттемени алды деген сөз бул. Силер кандай түшүнөсүңөр, аны өзүңөр эркиңер. Суу сактагычтын чегинде кийинки абзац. Суу сактагычтын чегинде анын суусунун сапатына жана туруктуу иштешине таасир тийгизе турган иштерден баш тартууга дейт. Мага кээ бир кесиптештер айтып атат. Экс-премьер-министр дагы гениальный бир статья жазыптыр. Керемет экен, биз жакшы утуп турбуз деп. Бул деген сөз биз жогору жактан суунун түшүп аткан жеринен жогору жактан дейт суу насостору менен иштетип эгин тегин тиксек болот деген сөзгө булар бөгөт коюп атат. Биз ошого кол коюп атабыз. Биз ошого макул болуп атабыз. Терс таасирин тийгизүүчү турган иштер эмнелер? Жайлоодон жылкын каза болуп өлүп калабы, итиң өлүп калабы, эмнен өлүп калган болсо ошонун агынды суусун суу сактагычка келтирбешке милдеттенме алып атасың, Назирбек мырза. Себеп ал жерден билесизби? 1 миллион кубометр суу, таза суу, ичүүчү суу Өзбекстандын бир областы ошол жерден суу ичет. Билесизби ушуну? Ооба.
Bilbeyiz mi? Rusat mı? Kantip kol koyup yürüyorsun arasında gelişimlerine bilbeyi türü. Rusat mı? Yakta çalıp da su saktağıştın çeginde de. Bu saktağıştın çeginde de. Bu cege sayıtkan da canara üst, suun gelip atkan karadereden bez bu. Su saktağıştın çeginde de otağız. Siz Kırgız mektepte okuyanız mı? Ben Orus mektepte okuyam. Oşonda tragediyanız uşunda turat. Muna karanız. Sizdin kaygınız uşunda. Su saktağıştın çeginde. Anın suusunun sapatına. Çeginde kaydağı sapat. Predelah vadahranişe degende. Suunun içindeki sapatına. Suunun içinde bir de bir deryanın cazısı. Kança deryadan gelip koyadı? Deryadan gelip. Alar kaydan çöğüt. Biyakta biz de oşun için biyakta karagamız. Predelah vadahranişe de kırılgan. Это вы так говорите. Айыл чарба акыркысы. Biyak cazılgan da oşun. Cigitler. Ertең ушуну мойнуңузга илет. Анда ал кездесилер болбойсуңар. Айыл чарба жерлерине жана калктуу конуштарга ар кандай зыяндуу таасир этүүлөрдү болтурбоого, контролдоого жана аны азайтууга кыргыз тарап милдеттүү деп атат. Калктуу конуштарга ар кандай зыяндуу деген сөз ошол калктуу конуштардан 1 миллион калк кемпироваттан суу ичет. Аны Назирбек мырза азыр барып карайсыз. Özbekistan'ın Anjijan oblastı kaysı rayondur Kemperovat'tan bizim vadazabor siyaktı kılıp durup su içet üyelerine, kvartiralarına. Mana mana uşul millet demene dağı biz moynumuzga yükte otağız. Eğer uşunday çüşünük payda olboyt, el aralık hukuktuk talada degen Tışkı İşler Ministerinin birinci orın basarı olsa aitsin, cevabını versin. Stenogrammağa giyin biz görsötük koyalım. Anan sonunda aytarım, mana ol 11. berenesinde bul makuldaşuu mөөнөтсүз. Анын күчүнө кирет, бул макулдашуу денонсациялоого тийиш эмес деген сөз. Бул колуңду, бутуңду байладым кыргыз деген сөз. А мына жердеги отурган адвокаттар, кызмат көрсөтүүчүлөр Өзбек Республикасына эмгек сиңирген ишмер деген наамды алууга татыктуусуңар. Аман болгула. Биз бүтүн Кыргызстан саясий фракциясы, парламенттик фракция. Түйүнөн каршыбыз. Bu Kırgız memleketine öte kattı sokkura turgan, gelecekte bizde öte alsız avalga geltire turgan işke varatağız. Geçe Özbekistan'ın Premier Ministri Aripov parlamente söylevatı aittı. Biz dedi çok strategiyalık cengişke geçiştik dedi. Çok strategiyalık cengişke geçiştik. Ona o sözün içinde ne degen maniler jatkanını mümkün bir kança yıldan geyin düşünüyorsun. Rahmat.